Саламатсыздарбы! Бүгүн 30-апрель күнү Талас шаары боюнча эртең менен 6:30да чыкканбыз, 17 ит атылды. Бул ит атканда ар бир жуманын алтынчы жана базар күндөрү Талас шаары боюнча ит атуу жүргүзүлөт биздин ишкана, коммуналдык ишкана тарабынан. Сасык өтүп баратканда эле каалай берет кечке. Сасык өтүп баратканда. Кечээ каалап кеткен. Кечээ. Суга чейин деп баратканда. Суга чейин деп. Кайсы мектепте окуйсуң? 9. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бул яма Беккари стандартка жооп берет. Чуңкуру 12 метр, тереңдиги атайын колго менен салынган. Бүгүнкү күндө 18 ит атылды. Талас шаарында атылган иттер ушул яма Беккериге келет. Кээ бирлерди чыгарып атыр, ушу свалкага, полигонго алып барып төгүлү керек. Ушундай эле малдын тактары атылган иттер ушул яма Беккериге келип, ушул жерге салынат. Бүгүн 30-апрель 2022-жыл. Эртең менен атабыз жана ошондой эле алтынчы базар күнү кечинде чыгып атып, атылган иттер бүт ушул жерге көмүлүүдө. Жана ошондой эле Талас шаарынын тургундарына үйлөрүнөн ооруган иттерди же кабанак иттерди биз